Эч ким эч качан унутулбайт. Улуу жеңишке 74 жыл. Президент Сооронбай Жээнбеков бүгүн 8 майда жеңиш күнүн утурлай Улуу Ата мекендик согуштун ардагерлери Усубакын Байсаловго жана Алексей Варавинге барып, ардагерлеринин абалынан кабар алып кайтты. Теманы кабарчы узулантат. Улуу Атамекендик согуштун ардагери Усубакын Байсалов 17 жашында 1942 жылы кан майданга аттанган. Майдан талаасында байланышчылык кызматты өтүп, кыйма чийме учкан окко, туш тараптан жарылган миналарга карабай телефондун, радионун үзүлгөн зымдарын улаган күндөрүн азыр терең үшкүрүү менен эскерет. Адегенде 159-чу стрелковый полкто болдук. Андан кийин башка часка которду байланыш боюнча мен сырткы байланышта жүрдүм да алдыңкы катар менен штабты байланыштырып зым тартып үзүлгөн зым болсо улап ошентип анан Центральный фронт калпарды 43 жылы. Каарманыбыз согушта кан күйгөн борбордук фронттогу курс салгылашына да катышкан. Дал ушул согуш майданында жаракат алып, экинчи топтогу майып болуп кайткан. Душмандын мизе кайтарылып, советтик армиянын жеңишке жеткенин Европа талааларында фашисттик аскерлерди артка кайтарып жүргөндө уккан. Жеңиштин кабары келген күндү эстесе, азыр да көзүнө жаш тегеренет. Катуу салгылаш болду. Алар түз эле Москваны алабыз деди да. Кээ бир жерде 10 километр, 15, 30 километрге дейли кирип келишти. Анан кайра кайтарып ошол менен Европаны жөө басып жүрүп Польшага барып, Польшадан угуп калдык, согуш бүттү деп. Командир полка келип түрүчүндө согуш бүттү деди. Эми аябай кубандык аман калганыбызга. Усубакын ата согуштан кийин да калк кызматын аркалап агартуучулук кесипти өтөгөн. Катардагы агартуучудан мектеп директору, райондук билим берүү башкармалыгынын башчысына чейин көтөрүлгөн. Кыргызстандын булуң бурчунда мугалимдик кесипти аркалады. Өмүрүн билим берүүгө арнап, эл агартуунун отличниги деген ардактуу наамга да татыган. Дөөлөттүү карлыкты өткөрүп жаткан инсан басып өткөн байсалдуу жолу өтөлгөлүү өмүрү менен сыймыктанат. Атанын тилеген эле келечек муун алар көргөн азапты көрбөй, согуш болбосо экен дейт. Кордукту көрдүк, бирок аман калдык. Силер аман болгула, мамлекетибиз тынч болсун, согуш болбосун. Анан келип Москвада турганда эме болуп калды, указ чыкты. Мугалимдер, агроном ушундай адистерди бошоткула деген. 29 ноябрде. Анан ошону менен 46 жылы бошоп айылга келдим. Быйыл Улуу Ата мекендик согуштун бүткөнүнө, улуу жеңиштин орногонуна 74 жыл толуп отурат. Жеңиш майрамын утурлай өлкө башчысы да Усубакын Байсаловдун үйүнө келип, ардагердин ал акыбалын сурап маектешти. Баштаба, майрамыбыз менен. Куттуктайбыз. Президент Сооронбай Жээнбеков эркиндик жана тынчтык үчүн күрөшкөн Улуу Ата мекендик согуштун ардагерлеринин турмуштук жолу, каармандыгы жана эрдиги кийинки муундар үчүн үлгү экендигин белгилеп, өлкө башчысы ардагер ата менен бир топко сухбат курду. 18 чыкпай кетипсиз да согушка. Польшадан бүтүпсүз согушту. Польшага киргендер шаарга кирген жок. Сыртта турчубуз анан ошо сүйлүшүндө айтты, согуш бүттү деди. Анан сүйлүшүптү айтканбыз. Мамлекет башчысы коштошуп жатып, өмүрү өрнөк инсан ардагерге узун өмүр тилеп, эмки жылы жеңиштин 75 жылдыгында жолугалы деди. Ардагер аксакал президентке өзүнүн турмуштук жолу жөнүндө жазган китебин тартуулады. Саламаттуум, жакшы туруң. Жаңы ден соолук берсин, узун-узун, дагы бактылуу өмүр берсин. Мөрбе эмки жылда жолугалы көрүш.
95 жаштагы Усуакун Байсаловдун 2 уул, 6 кызы, небере, чөйрө, кыбыралары бар. Карлыкка моюн сунбай активдүү жашоо образын тандап алган. Күндө сейилдеп, көп басып, өзүн жакшы карайт. Өмүр бою калем кармап көнүп алган жаны азыр да кагаз чиймелеп жаза калмайы бар. Буга чейин жазгандары китеп болуп да чыккан. Каарманыбыздын балдары да баары агартуучулук кесипти тандап, ата жолун улантышкан. Мугалим болгондуктан биз баарыбыз тең мугалимбиз да. Менден баштап, менден кийинкилеринде. Баары тең ушул атамды жолун эметип директор школда болушту. Баары ушундай кызматта жүрүшөт да. Баары эле математик, физик ушундай кылып тарбиялады да. Усуакун ата жакында эле кыбыралуу болуп, өзүнүн кийинки 4-чү муунун көрдү. Чыныгы жоокер атанын балдары, небере чөйрөлөрү ардагердин урпагы экенине сыймыктанышат. Атабыз 95'те. Биз аны сүйөбүз, урматтайбыз. Бүткүл 19 жашында согушка барып келген. Келип, мугалим болуп иштеп, директор школы болуп өмүр бою иштеп келген. Мы гордимся нашим дедушкой. Мы его все очень любим. Я поздравляю всех ветеранов с Днем Победы. Он у нас очень бодрый, веселый, любит нам рассказывать истории о войне. И мы его очень любим и ценим. С праздником вас! С праздником вас! Мы поздравляем от всей души! Спасибо, что вы пришли на дорогу посетить ветерана войны. Это ваш праздник. Спасибо. Ушул эле күнү өлкө башчысы улуу ата мекендик согуштун 98 жаштагы ардагери Алексей Варавиндин да үйүнө барды. Для нашего поколения, для будущего поколения. Да. Образец. Образец. Как надо служить отечеству, родине. Дээрлик кылым жашаган ардагер 1942 жылы Воронеж фронтуна жөнөтүлгөн. Ал артиллериялык полктун курамында согушуп, жарадар болуп, дарылангандан кийин 1944 жылы Звенигород танк дивизиясынын мина ыргыткычтар кызыл туу полкуна которулуп, ал жакта согуштун аягына чейин кызмат өтөгөн. Улуу ата мекендик согуш жылдарында күжүр менен эмгек үчүн Кызыл Жылдыз ордени жана 1941-1945 жылдардагы улуу ата мекендик согушта Германиянын үстүнөн жеңиш үчүн медалы менен сыйланган. Согуштан кийин музыкалык мектепте аскердик дене тарбия даярдыгы мугалими, Украина ССР жана Кыргыз ССР'инде мамлекеттик коопсуздук органдарында эмгектенген. Мамлекет башчысы да ардагердин баскан жолу, күжүр менен эмгеги урпактарга үлгү экенин белгилеп, узун өмүр тиледи. Следующий год 75 лет победе в Великой Отечественной войне. Это будет большой праздник. Вы держитесь, хорошо? Да. Держитесь. А мы будем молить Бога. Чтобы здоровье было хорошее. Буду. Өлкө башчысы ардагерлерге улуу ата мекендик согуштагы жеңиш майрамына карата символикалуу белектерди тапшырды. Белгилей кетсек, өлкө башчысы мындан бир канча күн мурда улуу ата мекендик согуштагы жеңиштин 74 жылдыгынын урматына, ошондой эле улуу жеңишке баа жеткис салым кошкон Кыргызстандын жарандарына терең сый урмат көрсөтүп, согуштун ардагерлерине 20,000 сом өлчөмүндө бир жолку акчалай жөлөк пул төлөөгө президенттин резервтик фондунан 7,000,000 сом өлчөмүндө акча каражатын да бөлүп берген. Аман Туршергазиев, Нурдан Карпбеков, Пирамида.